12 ноябрь күнү Индиядан Ош шаарына келип билим алып жүргөн студент Шубам Чодри каза болду. 22 жаштагы маркум Индиядан келгенине бир ай гана болгон. Ага чейин ал бир нече жолу ооруп, Ош облустук оорукананын неврология бөлүмүндө дарыланган. Маркумдун мекендештеринин айтымында ал ооруп жүргөн кезинде эле мекенине кайткысы келген. Бирок дарыгерлер уруксат бербегендиктен соңку 4 күн бою реанимацияда жатып каза болгон. Бейшен бүгін ал дағы орып қалған. Дәрігерлер ал емнеден ұлам орған білбей қойышқан. Біз аны Индияға жіберуге әрекет қылып, рентгендің жиынтығын, орысы туралы документ бергіле десек кешіктірішті. Бұлардың барын алар атайын қылышты. Ошон үшін ал қаза болды. Поэтому опоздали, они специально за этого он умирал. Өткөн аптанын жекшемби күнү миңге жакын студенттер Индиянын Кыргызстандагы элчилигине нааразылык билдирип, ОШМОнун башкы корпусунун алдына чогулушкан. Алар көзөткөн студенттин денесин мекенине жиберүүгө Индия элчилиги кол кабыш кылбай койгондугун айтып чыгышкан. Буга байланыштуу бүгүн ОШМОнун ректору Индия элчилигинин өкүлдөрү менен биргеликте нааразылык билдирген студенттер менен жолугуп, маркумдун сөөгүн Индияга жиберүү маселеси чечилди. 12 ноябрь күнү бул кайтыш болду. Орусунан улам. Андан кийин кече атайын баягы медициналык кароодон өткөрүп текшеришти. Ошол инсульт болгондугу аныкталып, бүгүн саат 20:00 анын денесин алып кетишет Бишкекке Пегасус аркылуу. Андан кийин эртең менен саат 8 канчада эртең менен таңгамал Делиге учуп кетет. Ата энелерине, башкаларына ооруп аткан мезгилде кабар бергенбиз, ал кандай болгондугу, эмне болгондугун. Анан университет тараптан азыр бүгүн 50 000 сом акча жардам бердик. Себеби ар түрдүү чыгымдар болот экен. Справкаларды алыш керек, башка. Индиялык студенттердин айтымында Ош облустук оорукананын дарыгерлери чет элдик студенттин абалы оор экенин билишкен. Бирок ага карабай Индияга барып дарылануусун улантууга уруксат берген эмес. Маселе боюнча биз аталган оорукананын жетекчилигине кайрылдык. Бирок маркумду караган дарыгер Баткенде болуп чыкты. Ал эми облустук оорукананын башкы дарыгери Шайырбек Сулайманов окуя боюнча кабары бар экенине карабай маалымат берүүдөн баш тартты. Бир студенттин өлүмү Оштогу миңдеген индиялык студенттердин көйгөйлөрүн козгоого себепчи болду. Өздөрүнүн айтымында жергиликтүү милиция өкүлдөрү алардын документтери туура болсо да акча талап кылышат. Алар бүгүнкү жолугушууда акча өндүрүп жүргөн милиция кызматкеринин аты жөнүн ОШМОнун ректоруна беришти. Ош мамлекеттик университетинде 1200 жакын индиялык студенттер билим алышат. Ал эми Ош шаарында алардын саны 3000 жакын. Арген Нуров, Шахрух Иминжанов, Ош Пирим жаңылыктары.